Башкы прокуратура былтыр Канатбек Исаевке коррупция беренеси боюнча козголгон ишти кайра жандандырган болчу. Тергөөнүн билдирүүсүндө Исаев Токмок шаарынын мэри болуп турганда жалпы колдонуудагы муниципалдык жерде соода борборун куруу үчүн жеке компанияга берген. Бул иш боюнча 4 январда 1 май райондук соту Исаевтин мүлкүн конфискациялап, өзүн 12 жылга кескен. Эл өкүлүнө 2010 жылдагы мунапыс колдонулуп, жаза мөөнөтү 3 жылга кыскартылган. Бул өкүмдү июнь айынын соңунда Бишкек шаардык соту жокко чыгарып, депутатка болгон кылмыш ишин токтоткон. Бул өздүк тасма былтыр өткөн президенттик шайлоонун алдында тараган болчу. Кадрда Канатбек Исаев кылмыштуу топтун өкүлдөрүнө акча берип, массалык башламандык уюштуруп жатканы айтылат. Ага байланыштуу 2017 жылы 2 октябрда УКМК Канатбек Исаевке 3 берене боюнча 2 кылмыш ишин козгогон. Эл өкүлү бийликти күч менен басып алуу, массалык башламандык уюштурууга шектелип кармалган. Бул иш боюнча 5 июлда 1 май райондук соту Исаевти камакта калтырып, кылмыш ишин кайра тергөөгө жиберген. Бүгүн Бишкек шаардык соту Исаевке козголгон 2 кылмыш ишин кайра тергөөгө жөнөттү. Ал эми эл өкүлүнүн баш коргоо чарасын өзгөртүп, үй камагына чыгарды. Бийликти басып алууга аракет жасоо айылы боюнча атамдын баш коргоо чарасын өзгөртүштү. Атам азыр өзүн жакшы сезип жатат жана бул убакыт ичинде колдоо көрсөткөндөргө ыраазычылыгын билдирет. Ал азырда болсо өзүн күнөөсүз деп эсептейт. Чындык жеңди деген ишеничте. Исаевтин башында ак калпак, көңүлү чайыттай ачык үйүнө кетти. Аманбакиров Элдиярбек Темиров, Апрель телеканалы.